Канча койдук, Улан? 760. А? 760. Туугандар, бизде кезектеги автоунаабыз Kia Rio, 2018 жылкы, 1.6 автомат коробкада. Таксиге бар жогу даяр. Комплектация да жирный. Парктроник бар, задний вид камера, климат контроль бар и Android дисплей коюлган. YouTube көрсөңүздөр да болот Bluetooth менен. Учурда 4 зимний шипованный баллондо турат. Состояниясы өтө жакшы экен. Баасы боюнча 760. Катуураак айтыңчы. 760. 760 000 плюс торг коюлду, туугандар. Без ограничения страховкасы менен. Машина менен сүйлөшүп эле сразу ошол жерден ишке чыгып кетсеңиздер болот. ИПшник менен жолугуп сүйлөшүп алыңыздар. Мен эми машина боюнча тартып коеюн бир сыйра. Арткы крылодо аз маз момундай кирип калган жери бар. Анан эшиктер шумка болуптур. Төрт эшик. Калпактарга чейин аппак калпактан коюптур мынакей баллонун состояниясы. Так. Противотуманка болот и плюс LED лампа болот. Люксовый комплектация, туугандар. Так, эми ички салон боюнча ветровиктер ордунда. Эшиктери да оор экен. Бул жерде полный электропакет. Блокировка, разблокировка, электрический күзгү. Бисмиллахиррахманиррахим. Так. Пробеги 218 308. Мультируль. Корректировка фар, датчик давления шины и антибукс бар. Мынакей могу эмени көрдүңүздөр. Мониторду. Усилительдер бар. Усилитель барбы? Буфер барбы? Бетинде усилитель родной. Дүкүлдөкпү? Мындай жанында толук эмес, өзү коюлган атай. Азыр көргөзүңчү. Бул жерде климат бар, климат контроль и зимний пакет. Чехолдор боюнча. Чехолдору баары ордунда, четкий. Мындай подлокотниги менен. Панель жактары таза, пищалка коюлуптур дагы. Эки бурчуна. Жакшы жасаптыр да мындай машинени. Номериңиз жатабы? Номер жатабы? Мынау эмненики? Мынау. Бул жанагындай өзүнүн сыры бар, анча мынча адам айдап кетет. Бул көтөрсөң анан. Крылосу таза экен. Капоттун крышкасы таза. Мафонуңузду коюңчу, бир көрөйүнчү. Мотор жагы четкий от алып турат. Защиткасыга чейин ордунда. Алды жагынан таза экен машина. Алды жагынан таза, абсолютно таза. Азыр мафонун дагы коеюнчу. Багажды ачың. Так. Капоттун крышкасы да, багаждын крышкасы да чечилген эмес. Мына меткалар баары ордунда. Мына усилитель. Мына усилители бар экен. Вообще жасалыптыр машина. Вообще жасалыптыр. Буфери каягында турат экен ана? Койдуңузбу? Интернет иштебейт экен, наверное. Интернет иштебейт экен. О, колонкасы каягында буфери? Жо, ал жерде го усилители турат. Колонкасы кана анан? Өзү коюлган я. Ошол жактан дүкүлдөйбү, а? Ана туугандар, көрүңүздөр. 760 000, жетишип калыңыздар. Видеонун темасында номер болот. Чаласыздар, анан машинени көрөсүздөр.